Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге Баш Булактан сатыла турган 5 эмес, 4 соток жер жөнүндө маалымат берген атайын келдим. Кызыл китеби бар турак жай. Кадимкидей эле фундамент куюп, үй салып, отурукташып, жашоону уланта бересиздер. Эгерде сиздер шаар жактан келген болсоңуздар, Мадыга келесиздер. Мадыдан өтсөңүздөр, Баш Булак. Мектеп, айыл өкмөттөрү, заправкалары бар. Андан өтсөңүздөр, мына Ош Алай трассасы. Ал жерде самомойка бар. Самомойкадан бул жака кирсе, Өжөр. Демек, ошо самомойкага жетпей, мына бул жака киресиздер. Асфальт көчөлөрдүн бири. Карасаңыздар, кирип 600 метрдей жүрүп барсаңыздар, сатылуучу жерди көрө аласыздар. 4 соток. Баса сатыла турган жерге чейин жолдору асфальт экен. Ошол жери мага жакты. Достор, жерге дагы ушинтип атып келип калдым. Трассадан канча чыгат дедиңиз эле? Чоң Ош Алай трассасынан 600 метр чыгат, достор. 500 метри асфальт, а калганы 100 метри мына ушундай шагыл жол болуп калат да. Эске алып коюңуздар. Так, ушул көчөнүн эле мына сол тарабында сатылуучу жерди көрө аласыздар. Мына жогору тарапка чыксаңыздар, бул жакта деле үйлөр толтура, ошол жактан деле келсеңиздер болот. Кыскасы, трассага 600 метр. Жолдору дагы асфальт. Так, ушул сиздер көрүп жаткан 4 соток жер сатка чыгып аткан кези. Жүрүңүздөр, казыктарын көргөзүп, жакшы маалымат берейин. Ээсинин номери экранда жазылуу, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Мына, достор. Мына казыкты көрдүңүздөр, а? Казыктан мына жерде темир тосмо турат. Ошол темир тосмого чейин болуп калат граница. Мына ушул казыктан ошол темир тосмо. Турнике турат. Ошого чейин. Бул границасы бул жака. Бул жака үйгө чейин барып калат мына. Бул кошунаңыздардын үйү. Сиздердин үйүңүздөр эмес ал. Кошунаңыздардын үйү. Граница ошол жерге чейин. Узун да. Бул жагы эми туурасы кичине узкийраак болот, билет, баары эле билет. Мына жака узун кетет да. Төрт тарапка же мына жол тарапка үйдү салып, ишти кыла бересиздер. Мына боз үйдү алып кетет. Жер тегиз. Суу, свет бар. Көчөлөр шагыл. Прожекторлор коюлган. Кечиндесе жарык болуп, кеңири жакка сейилдеп турсаңыздар болот кечки салкында. Досторум, ушундай. Баасына келе турган болсок, айттым. Канча десеңиздер, 1 миллион 800 миң сомго ушул 4 соток жер бааланды. Бул жака, мына жака. Узун туралардын ээси өзү айтат, кызыл китептеги чертеждордон карапчы, азыр бир аз эстей албай атабыз деп койду. 1 миллион 800 миң сом кеми бар. Аракетти кыла бериңиздер. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктап, сиздерге ийгилик гана каалап, чыгарылышты жыйынтыктайм. Аракетти кылыңыздар. Ээсинин номери жазылып турат.